Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор. Мен сиздерге Kia K5 автоунаасын тартып көргөзөйүн. Бул Россияда Kia Optima. Биздин видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Кыргызстанга 2014 жылкыдан жаңы машиналар кирет. Жаңы эле видео киргизсем, комментарийга Porter 1 суранып дагы жазып атат. Мен айтып өтсөм деле атайы кашыктаганып жаза берет экенсиңер. Шуна достор, биздин видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Азыр бул видеодо K5, LF Sonata, Kia Bongo, Avanta жана башка машиналар болмокчу. Бул алдыңыздарда көрүп турган Kia K5 2016, конец 2017, серебро цвет, газ 5-чи поколениядагы заводской. Эч кандай бензин куюлбайт, бир гана газ менен гана жүрөт достор. Бензинге которсо болобу дегендер суроолор да болуп калат. Бензинге да которсо болот. Аркасында 4 парктроник мындай датчиги жана аркасын көргөзүүчү камерасы бар. Булар ошол Optimaдан эч кандай айырмасы жок. Болгону бул корейский сборка K5 болот, а Optima болсо бул российский сборка достор. Дөңгөлөктүн размерин дагы айта кетчү болсок, бул дөңгөлөктүн размери R18 245 45 R18 ушундай дөңгөлөктөр аябай чоң экен. Алдынан көрсөңүздөр бул аябай башкача өзгөчө автоунаа 2016 K5 автоунаасы. Мен сиздерге буну сыртынан бир катар көргөздүм достор. Эми мен ички тарабына көңүлүңүздөрдү ички тарабына бурсам. Бисмилла деп эшикти ачканда бул полный электропакет достор, электрозеркало достор, складывание зеркала өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жана электрический сиденья, кожаный салон, алды мындай палас, көрүп атасыздар. Көпчүлүк машиналардын астылары палас эмес, баягы сыйгалак пластик болот. Бунуку ушундай палас экен. 2016 жылы достор. 2016 конец. Подушка безопасности. Жана мультируль. Пробегин жана айта кетейин. Силерге жакшы көрүнбөй атса 121.840 экен. Мындай чоң 25 сантиметр болгон чоң экран, монитор, аркасын көргөзүүчү камерасы жана кондиционер, 6 ступенечный автомат коробка. Бул жагында мындай USB жана переключителге выход. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жагы болсо мындай подстаканник жана подогрев сиденья, вентиляция сиденья. Бул жагында болсо мындай подлокотник жана бардачогу бар астында. Аябай чуңкур. Көрдүңүздөр, панелдеринде эч кандай тешилген жерлери жок. Бардыгы таза, бардыгы жакшы. Негизи аз эле жүргөн автоунаа экен. Машинанын состояниясы өзү сыртынан деле, ичинен деле билинип турат. Аябай жакшы экендиги мен сиздерге ошондой болсо да бир катар айтып деп түшүндүрө кетейин достор. Көпчүлүк учурда менден көрүп турсак деле айта бересиңби деген комментарийлер болуп калып атат. Эми баягы жумурткадан кыр издегендер аябай көп достор. Ошондуктан андай сөздөргө көңүл деле бурбастан сиздерге көрсөтө бермекчибиз. Мунун эми баасын айта кетейин достор. Мунун Кыргызстанга барып түшкөн акчасы $10.500 болот достор. $10.500. 2016-2017 жылкы K5 автоунаасы. Кореядагы баасын сурай турган болсоңуздар $6.500 болот. Ушта достор, бунун растамошкасы, доставкасы менен Бишкекке чейин 25-30 күндө жетет. Баасы $10.500 болот достор. Кызыккандар болсо биздин номерлер описанияда болот, жазсаңыздар кененирээк дагы түшүндүрүп айтып бермекчибиз. Ушта достор, биз андан кийинки машинанын тартыбын уланталы. Мына достор, мен сиздерге Hyundai Avanta AD 2015-16 жылкы 1.6 объем дагы эле болсо заводской газ автоунаасын тартып көргөзөйүн. Az газ бизге бир аз экономичный болуп атат. Баягы газ дагы арзан, машинанын баасы дагы бензинге салыштырмалуу бир аз арзаныраак. Анан газ менен жүргөн машиналардын ресурсу көбүрөөккө чейин жүрөт. Алда сиздерге көргөзөйүн бул Hyundai Avanta AD автоунаасы достор. Алдындагы туманниктери жана ходовой огнинин дагы мындай өзгөчөлүктөрүн өзүңүздөр байкап турасыздар. Бул машина мокрый асфальт цветте. Көрүп атасыздар, бул өзү Кореяда айдалып жүрөт. Азыр мен сиздерге бунун бир катар сыртын көргөзгөндөн кийин ички тарабын дагы сиздер менен тааныштырам. Эми көпчүлүгүңүздөр мындай машинаны билесиздер.
билбегендер үчүн бир катар көрсөтө кетели. Көрүп атасыздар, бул дагы заводской газ LPI. LPG менен LPI'дын эч кандай айырмачылыгы жок. Экөө бир система. Аркасына парктроник датчиктери жана аркасын көргөзүүчү камерасы дагы бар достор. Мен сиздерге азыр аркаңкы багажын дагы ачып көргөзөм. Азыр бул сыртынан бир сыра көргөзгөндөн кийин повторитель поворотниктери дагы бар достор. 2015 бул конец, 2016 бул деле азыркы копияттай полный электропакет достор. Мунун сидениясы болсо ручной, мындай кол менен кожаный салон. Мен сиздерге мунун салонун дагы тартып көргөзөйүн. Подушка безопасности бар, мультируль бар достор, Android магнитофон. Көрүп атасыздар, жана бул жагында подогрев сиденья, подогрев руль, подогрев сиденья бул жүргүнчү жүрө турган жагында дагы бар. Автомат коробка достор, 6 ступка автомат коробка, кондиционер өзүңүздөр байкагандай. Жана мен сиздерге азыр баардыгына эле кызык болсо керек. Мунун канча пробеги канча экен деген 167.673 км жүргөн. Бул газ достор. Дагы бир сыйра кайтып айта кетейин. Бул жагында дагы ушундай подушка безопасности бар. Өзүңүздөр көргөндөй колонкасы, пышалкалары дагы жайгашкан. Подстаканникке мындай өзүндөгү пластиковый кармашкалары дагы бар. Достор, авторегистратор, видеорегистратор бул жагында. Эми достор, мен сиздерге бул машиналардын азыр багажын жана капотун ачып көргөзөйүн. Асты мындай палас достор, кадимгидей. Просто машинаны бир аз чууп тазалап коюш керек экен. Достор, айта кетчү нерсе, буга эч кандай бензин куюлбайт. Бул газ, мына башын алмаштырасыңар дагы газ куюп жүрө бересиңер. Полный бак 45 литр батат. Бул шаардын ичинде эмес, трассада жүрсөңүздөр, полный бак менен 600 км чейин жүрөт. Бул азыр айдап жүргөн ээсинин берген маалыматы боюнча полный бак менен 600 км жүрөм дейт. Шаардын ичинде 10 литр расход кылса, трассада 8 литр расход кылат экен. Шуна достор, мен сиздерге азыр бунун багажын ачтык. Кадимгидей эле газ турат. 45 литр газ, бир аз кичинерээк, жана К5 санаталарга караганда. Өзүңүздөр биякты ачпай эле коеюн. Мынасында запаска, домкрат жана башка ачкычтары бар. Достор, мен сиздерге бул машинанын баасын эми айта кетейин. Кореядагы эле баасы $6000. $1700 растаможкасы, $2000 доставкасы Бишкекке чейин, $9700 ушундай 2015-2016 жылкы Hyundai Avanta эйди автоунаасын аласыздар достор. Биздин номерлер описанияда болот. Бизге кайрылыңыздар. Намесе достор, мен сиздерге дагы бир газ менен жүргөн, бирок бул такси автоунаасын көргөзөйүн. Бул Hyundai Sonata LF автоунаасы, жылы 2015, бул дагы 5-чи поколениядагы газ. Түсү болсо белый жемчуг. Көрүп атасыздар достор. Мен сиздерге бул машинаны буга чейин дагы ушундай машиналарды тартып көргөзгөнбүз. Эми сиздерге мунун баардыгын подробностун көрсөтө турбастан, мен сиздерге мындай токотор жерлерин көргөзөйүн. Артынан көрүнүшү бул дагы ушул LPI. Көрүп атасыздар, аркасында парктроник датчиги бар. Үстүндө болсо чашкасы бар болчу, биз аны мындай алып койгонбуз. Чыгарып, буну болсо мындай жасап коесуздар деген. Мына достор, бул электропакет полностью, электрозеркало 2015 жылы. Мында асты болсо мындай пластикте. Бул асты палас эмес, кожаный салон, а мынанысы болсо ручной. Бисмилла, мына подушка безопасности, мультируль, жана мында эч кандай монитор жок достор. Бул болгону ошол өзүнүн штатный CD магнитофону. Достор, бул жагында мындай кармашкалар коюлган. Подстаканник. Достор, бул панелдеринде эч кандай тешиктери жок. Подушка безопасности бул жагында дагы бар. Мунун пробегин дагы сиздерге бир сыйра көрсөтүп айта кетейин. 151 000 пробеги бар экен. 151 000. Эми достор, мен сиздерге бул машинанын чыгып сыртынан баасын айтайын. Мунун Кореядагы эле баасы $4000. 2000 жол кире, 2000 растаможкасы, Кыргызстанга барышы 8000 чөп. Өзүңүздөр оформление кылып аласыздар. Достор, если сиздерге ушундай машиналар кызыктырган болсо, биздин номерлер описанияда болот. Ошол жака кайрылсаңыздар, прямой Кореяга же болбосо биздин Ошто, Бишкекте балдардын номерлери да ошол жака кайрылсаңыздар болот. Каалаган түстү, кандай комплектациясы барын дагы сиздерге таап көрсөтөбүз. Ушундай эле ак түстөн бизде дагы 3-4 бар. Биз сиздерге ошонун бирин гана көрсөтүп жатабыз достор. Анда эмесе
видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Азыр мен сиздерге о экранда көрүнүп турган Kia Bongo'ну обзор кылып көрсөтмөкчүмүн достор. Мына достор, мен сиздерге Kia Bongo'ну тартып көргөзүп тура көрдүк. Бул Kia Bongo 3 достор. Баягы менден суранып атышат. Портер Bongo тартып койчу депчи. Ал Bongo башка, Портер башка. Бул Kia Bongo. Портер болсо Hyundai Porter деген. Түшүнбөгөн, билбеген достор көп. Ошондуктан түшүндүрүп айта кетип тура көрдүк. Көрүп турасыздар, бунун фаралары жана туманниктери алды эле жалпы алганда Портерден бир аз өзгөчөрөөк. Негизи Портерге караганда мунун мотору жана рамасы усиление болуп күчтүү болот. Bongo айдап жүргөндөр Портерди айтат, Портер жакшы эмес дейт. Портер слабый дейт да. Биздин Кыргызстандагылар Портерге көнүп калган үчүн Bongo'ну анча баалап, анча көп айдашпайт. Өзбекстандагы туугандар жана монголиялыктар Bongo'ну алышат Портерге караганда, себеби алар бунун жакшы экенин, күчтүү экенин билет. Аркасында парктроник датчиги бар достор. Мына көрүп атасыздар, аркасында парктроник датчиги, мунун арканкы стоптору мына тоголок болуп башкача Портерге караганда. Достор, мен сиздерге мунун ичин көргөзүштөн алдым. Мунун баасын айта кетейин. Биздикилер көпчүлүгү шашылыш, жана баасын айт дейт. Айтсаң эле ала кала тургандай айтышат да. Мунун баасы Кореядагы баасы 4,5 миң, 1700 жол киреси, 900 растаможкасы болот достор. Үстүндө багажниги жана запаскасын дагы үстүнө коюп койгон. Мен сиздерге достор мунун ичин ачып көргөзөйүн. Жылы 2015 көрүп атасыздар. Сиденьясында бир аз гана мындай жыртылайын деп калган жери бар экен. Электропакет, электрозеркало бул жагында. Мен азыр сиздерге бисмилла мунун комплектациясында көргөзөйүн. Подушка безопасности бар бул жагын көрүп атасыздар. Жана мунун комплектациясы аябай жакшы. Бул складывание зеркала, подогрев зеркала, достор, подогрев руль, подогрев сиденья, жана мындай өзүнүн штатный CD магнитофону, жана бул жагында блокировка мост, достор, перекрутитель, эки ашыкчасы менен кондиционери бар достор. Мунун пробегин дагы сиздерге мен айтып көргөзө кетейин. 264 681 пробеги. Жана мындай авторегистратору бар экен. Достор, мен сиздерге сунуштайт элем. Ушундай Bongo'лорду алып айдаганга, Bongo'лордун көпчүлүгүнүн комплектациясы аябай жакшы болот. Портерлерге караганда Портерлердин простой комплектациясы көп. Bongo'лордуку ушундай простой комплектациясы бир аз азыраак. Негизи комплектациялары жакшы. Мунун эч кандай Портерден айырмасы жок. Алдыңкы дөңгөлөктөрү болсо 15, аркасы болсо 13. Эч кандай бир Портерден айырмачылыгы жок. Наоборот, Портерге караганда көбүрөөк жүк көтөрүп, мотору дагы күчтүү жана рамасы дагы усиление. Биздикилер негедир ошону көп баалашпайт. Бизге илгертен Портер бирлер барып калганда байланыштуу, биз ошо Портерди көп айдашат. Мунун айта кетчү нерсе, мунун ресору дагы көрүп атасыздар, аябай калың усиление. Багы болсо 65 литр, дизель 2,5 объем достор. Калоочулар болсо жазсаңыздар, биз сиздерге жөнөтүп бермекчибиз. Биздин номерлер айта кетчү нерсе бул описанияда болот. Көпчүлүгү бизден комментарийга номериңи бер деп сурап атат. Описание каерде экенин сурап алсаңыздар, видеонун асты жагында жайгашкан. Биздин бардык Бишкектеги, Оштогу жана Кореядагы номерлерди табасыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз достор. Биздин видеону аягына чейин көрүп жана поделиться кылганды унутпагыла.